Бүгүн 24 октябрда Конституциялык палата Алмазбек Атамбаевдин экс-президент макамынан ажыратылышы боюнча кайрылууну кароону улантып чечим чыгарды. Анда Алмазбек Атамбаевдин экс-президент деген макамынын ажыратылышы мыйзамдуу экендиги угузулду. Прошу всех встать. Оглашается решение Конституционной палаты Верховного суда Кыргызской Республики. Ушул жылдын 27 июнь күнү Жогорку Кеңеш Алмазбек Атамбаевдин кол тийбестик макамынан ажыратуу чечимин чыгарган. Андан кийин КСДПнын юристи Нурбек Касымбеков, Жогорку Кеңештин депутаттары Ирина Карамушкина, Асель Кодранова, Мурадыл Мадеминов, Карамат Орозова, Анвар Артыков бул ишти кароо боюнча Конституциялык палатага кайрылуу жөнөтүшкөн. Конституциялык палата кайрылууну кечээ 23 октябрда карай баштаган. Анда соттук коллегиянын мүчөлөрү жана арыз ээлери тааныштырылды. Атамбаевдин кызыкчылыгын коргогон жактоочу Нурбек Токтоконов сөз сүйлөп жатып, соттук коллегиянын төрагасы болуп жаткан Карбек Дүйшеевди алмаштыруу өтүнүчүн келтирди. Токтоконов, Дүйшеев бир кезде Сооронбай Жээнбековдун иниси Асылбек Жээнбековго кеңешчи болуп иштеген деген жүйөнү келтирди. Суд, я прошу отнести председательствующего в данном судебном заседании Дюшеева Арбека Арстанбековича. Также вообще известно, что Дюшеев Арбека Арстанбековича был советником Асылбека Жээнбекова, который является родным братом. Дело в том, что я действительно работал с Асылбеком Шариповичем один год ровно. И никакого как бы здесь личных никаких отношений я не усматриваю. Все было даже очень официально и строго в наших взаимоотношениях. Только деловые отношения по работе. Бул боюнча кеңешмеге кирген соттор жактоочунун өтүнүчүн канааттандырган жок. В чем смысл судебного разбирательства? В том, что судья выслушал мнение сторон, да, и чтобы оно как-то повлияло на это. Олег Акбарович, я вас прошу по существу заявленного ходатайства. Я по существу говорю. Потом. В чем смысл совещательной комнаты? Что, в совещательную комнату все должны пойти уже с каким-то заведомо известным генеральным мнением, что ли, да? КСДПнын юристи Нурбек Касымбеков журналисттердин суроолоруна жооп берип жатып, Конституциялык палатанын Алмазбек Атамбаевдин экс-президент макамынан ажыратылышы боюнча чыгарган чечими аларды канааттандырбаганын билдирди. Заседание объявляется закрытым. Эми бүгүнкү чечим тууралуу Конституциялык палатанын чечиминде биз ошол өзүбүздүн аргументтерибизди бергенбиз. Ошол жаңы нормалар ошол жогорку кеңешке, башкы прокурорго мындай жаңы милдеттерди жүктөдү деп. Бул милдеттерди жүктөгөнүн жоопкер тарап дагы мойнуна алды. Ого жүктөлдү жаңы нормада деп. А Конституциянын өзүндө жазылып турбайбы? Жаңы милдеттер жүктөлгөн болсо, ал мыйзам артка өткөн мезгилге иштебейт деп. Бирок ошого карабастан вот ушундай чечим кабыл алды. Бул деген эми бирок чечимге кандай баа бересиз? Чечимге биздин ушул негизги доводторубуз дүйнөлүк практика, мына биз келтирбедикпи? Казакстанда ушул артка келтирүү боюнча, мыйзамды артка иштетүү боюнча Беларусьта, тиги Россияда, башка мамлекеттердин конституциялык соттору кандай көз карашта? Биздин Конституциялык палатанын көз карашы мына көрдүңүздөр башкача болуп чыкты. Биз бир топ жолу бир топ келтирдик. Бул дүйнөдөгү негизи бүт баягы жогорку окуу жайларда окуган юристтер, ошолорду ошол авторлор, ошол илимий ишмерлер жазган пикирлер, ошолорду дагы ушул мыйзамдын артка иштебеши боюнча кеңири айтылган эле да. Мына өзүңөр катыштыңыздар, көрдүңүздөр. Мына негедир ошолорго баа берилбей калды да. Мындай дүйнө каякка кетип атат? Дүйнөлүк мындайча айтканда ал гана эмес, өз Конституциялык палатанын 2018 жылкы чечими анда каякка кетти? Эгер 2007 иштеп баштаган болсо. Көрдүңүздөр, мындайча айтканда бир нонсенске туш келип калдык да.
Бул иште демек толук канааттандыралык болбоду деп айтып атасыз. Ооба. Залды бошоттубуз, бөлөт. Ооба. Ооба. Ошо жооп берип коюңуз. Кандай? Бул иште толук канааттандырбады деп айтасызбы ошондо? Эми бизди канааттандырган жок. Канааттандырган жок. Себеби биздин койгон тиги талаптар четке калды да. Конституциялык палата негизги кайсы беренелерге таянып жатат ошол мыйзамды 2018 жылы президенттин иш бердин кепилдиктөрү жөнүндө мыйзам кабыл алынып атса анан экс президент Алмазбек Атамбаев экс президент деген макам 2017 жылы берилди деген жөнүнө келтирип атасыңар да силерчи жок биз Атамбаев жөнүндө сөз болгон жок бул жерде бул жерде негизи эле экс президент ал жерде мыйзамда экс президент деп гана жазылган да бул экс президент статусун алган баарына жайылтылат да бул кайсы бир адамга иштебейт а бул келечекте значит президент Сооронбай Жээнбеков келечекте экс президент болуп калса ага деле иштейт бул келечекте баардык экс президентке иштейт да мыйзам болгондон кийинчи бул жерде Атамбаев жөнүндө сөз жок такыр бирок бул Алмазбек Атамбаев ушул мыйзамдын негизинде экс президент деген макамдан алынып атат да жок жок Алмаз Атамбаев экс президент деген макамды конституциянын негизинде алып атат себеби ал мөөнөтүн бүттү да болду мөөнөтү бүткөндөн кийин экс президент деген статуска ээ болот бирок ошол жанагы президенттин иш бердин кепилдиги тууралуу мыйзамдын жаңы өзгөртүүлөрдө 12-нчи беренеде ошо каралып атпайбы экс президент деген макам кайсы учурда алынат жогорку кеңештин бүтүмүнөн алынат ооба демек бул президент өзү Атамбаевке тийиштүү мыйзам болуп атпайбы эми мыйзамды артка иштетип 2007 баштап деп туруп аны ошол эми колдонгон болуп чыгып атат да колдонгон болуп чыгып атат ошондо бүгүнкү чечим баягы юридикалык терминдер менен айтылып калды жөнөкөй тил менен түшүндүрсүңөр сиздердин сурануч өтүнүчтөр боюнча эмне болду кандай чечим чыгарылды биздин негизги өтүнүчтөр мындай канааттандырылган жок болгону гана экс президенттин баягы мамлекет тарабынан берилген гарантияларды баягы президент алып кое алат дегенди конституцияга ылайык эмес деп табышты ошол жерин гана тиги экс президент саясий партияларда да тиги катышат ишмердүүлүгүнө саясий партиянын баягы жетектөөчү органында боло алат анан баягы мамлекеттик же баягы саясий атайын кызматтарда иштөөгө иштей албайт дегендер калды бир суроо эми бул мыйзам кабыл алынды кайра муну даттанууга жатпайт ошондо Алмазбек Атамбаев абакта кала турган болуп калдыбы жок аны мен билбейм ал буга тиешеси жок ага буга тиешеси жок бул ал мындай да жок сиздер үмүт кылып аттыңыздар эле да эгер макам кайтарылып калса Алмазбек Атамбаев дагы ошол эркиндикке чыгып калышы мүмкүн жана мурунку укуктарына кайра ээ болуп калышы мүмкүн деген жүйөлөр келтирилип аткан да туурабы эгерде бул жерде толук ошондой каралса жок ал жерде мындай көп маселелер бар таасир этет эле бирок сөзсүз эле бүгүн эле баягы баары өзгөрүп кетмек эмес себеби башка иштер боюнча дагы кылмыш иштер козголду да баягы экс президенттен кийинки мезгилине байланыштуу дагы башка окуялар боюнча деле президент кезиндегилери бар ушундай ар түрдүү да ал жердечи бирок Алмазбек Атамбаев конституциялык палата менин кол тийбестигимди экс президенттин макамды алганын мыйзамдуу же мыйзамсыз баш мыйзамга каршы келет же дал келет деп чечим чыгарманча мен Батыкбаев боюнча төрөгөгө барбайм деп ушуну негиз кылып атты да ооба анан кандай негизде анан бул ишке такыр тиешеси жок болуп калды да Алмазбек Атамбаев ушуну негизде жок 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 себеби мурунку мыйзам боюнча баягы экс президентти баягы тергөөгө мүмкүн эмес эле да а жаңы мыйзам мына кабыл алынган жана мына эми бүгүн ошол жаңы мыйзамды конституцияга ылайык деп тапты аны Атамбаев тиги конституцияга ылайык эмес мыйзамды кабыл алышты деп атпады беле конституция тапты мүмкүн эми буларга жол ачылмак да баягы тергөөгө алганга мүмкүн себеби экс президентти тергөө мындай суракка алууга кармоого мүмкүн эмес деп жазылган да бул мурунку мыйзамда деле азыркы мыйзамда деле азыркы жаңы мыйзамда деле болгону анын баягы мындайча айтканда статусун тигиден ажыраткандан кийин анан аны кармоого же суракка алууга мүмкүн эле да
статусун алгандан кийин. Орчундуу окуялардан кабардар болуу үчүн биздин каналга жазылыңыз.